Haksız derbi. Oğul hata oyunu. Ünüm oğul hata oyunu. Ayıp koyunuzlar. Kanday sizler urmattı komanda. Ünüm oğul hata oyunu sizlerge. Salam, salam. Kim kaysıl jaktan baylanışka çıkıp jatat? Oğul hata deyt. Jakşı oğup jatsa, azır 4 minütten kiyin biz sabağımızı baştayız. Жакшы, угуп жатат. Салам, Элмир. Мен Бишкек шаарынан дейт. Сонун. Ассаламу алейкум, Москвадан. Алейкум салам. Биз да Москвадандыз. Москва аябай көп экен бизде. Leylek'ten de sonun. Salam. Aleyküm salam Peter'den. Peter'den daha o da bürse komandalar göğe başladı. O şarnan dağı aybağanday bizde köp tügün komandalarımız bar. Dayım bürse komandalarımız düğünü götür kay başladı. Başka ülkelerden var mı? Kazakistan. Na, сразу çıktı. Türkiye'den de. Türkiye'ye açan oysa açıladı. Türkiye'ye o da bürse Türkiye'den kiyin açıladı. Так, датасын билбейбиз. Ассаламу алейкум, Аксыдан дейт. Алейкум салам. Ссылканы таркатабыз урматтуу команда. Командаңыздар катышсын сабакка. Бишкек. Дагы. Москвадан дейт. Салам. Эки минут калды урматтуу команда. Да ким кайсыл жактан группаларга таркатабыз ссылкаларды. Талас'тан салам Азамат, дейт, салам. Питерден салам, Питерден аябагандай көп командабыз бар экен, э? Питерде да аябай командалар өсүп жатат. Бүгүн менде эки сонун жаңылык бар. Эфирден аягында сиздерге сөз түрдө бөлүшүп өтүп кетем. Сокулуктан салам. Москвадан. Москвада биз офисте отурабыз. Биз офис ачканбыз. Убактылуу. Кудай буйруса ушул офисти официалдуу түрдө өткөзөбүз. Азырынча биз командалар үчүн келип түшүнбөгөн суроолор болсо жооп берип үйрөтүп иштешип жаткан учурубуз. Мына эми чыга баштады. Анталиядан салам дейт. Салам. Бишкектен салам. Куттуктайм. Сизде дагы куттуктайм. Чоң рахмат. Сабакты баштадык, урматтуу команда. Кээ бир суроолоруңуздарга жооп бере албай калышым мүмкүн. Мен түз эле сабакты өтүп баштасам. Uh,
Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу сүйүктүү команда. Бардыгыңыздарга ар бир күнүңүздөр ийгиликтүү күндөрдөн өтсүн. Сиздер эң сонун компанияны тандап келдиңиздер. Анткени дегенде, бул компанияда эң сонун продукциялар, жогорку сапаттагы ар бир адам үчүн жөнтөгүнө ылайыктуу, баасы дагы болушунча арзандатылган жана күнүмдүк эле колдонуп жаткан продукцияны өзүбүз колдонуп алып, ошо менен биргеликте биз бизнес баштап алууга сонун мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Ал эмне болгон компания десеңиздер, ал Atomy. Atomy'nin президенти Пак Хан Гил 2009 жылы негизделген. Atomy компаниясынын өзүнүн заводу бар. Колмар заводу. Atomy компаниясы негизделе электен мурда Колмар заводунда негизинен буга чейин эле канча жылдан бери эң өнүккөн жогорку сапаттагы продукциялар өндүрүлүп чыгарылып жаткан учуру болчу. Көпчүлүк адамдарга эле сурап калсаңыз, корейский косметика колдоносузбу, кызыгасызбы десеңиз, ал адамдар эмне деп жооп берет? Албетте кызыгам дейт. Бирок Кореяны Корея кылган бул Колмар заводу. Колмар заводунда эң мыкты, эң сапаттагы продукциялар өнүктүрүлүп чыгарылат. Продукциялар каяктан алат десеңиздер, Колмар заводунда окумуштууларга бай. Ар дайым адамдын ден соолугуна жана сулуулугуна жана үй бүлөдө колдонулуучу эң мыкты продукцияларды өндүрүп келет. Колмар заводу буга чейин продукцияларды өндүрүп жаткан учурда ортомчулдар аябагандай көп болгон. Atomy компаниясы негизделе элек кезде. Ортомчулдар Америка ортомчу болгон, Сингапур ортомчу болгон, анткени барат дагы Колмардан товарларды алат дагы, барат өтө кымбат баада дүйнөгө сатып жүрүшкөн экен. Элестетиңиздер, ортомчул Россия ортомчул болду, Турция ортомчул болду, дагы Сингапур ортомчул болду, кымбаттап кетип, баягы карапайым элдин колуна эң мыкты сапаттагы Колмардын продукциясы тийбе калган. Мына ошол учурдан баштап Atomy компаниясынын продукцияларын байлар гана колдонуп калган болчу да. Бул Колмардын продукцияларын, Atomy дейм, бул Колмардын продукцияларын байлар гана колдонуп калган. Эмне үчүн? Анткени бул кымбат продукция болгон. Эмне үчүн кымбат болгон? Анткени ортомчулдар аябагандай көп болгон. Мына ошол себептен биздин акылдуу лидерибиз, жогорку наставнигибиз, президентибиз Atomy компаниясынын Пак Хан Гил акылдуулук кылып, Atomy компаниясынын электронный каталогун түзүп берди. Atomy деген эмне? Atomy деген бул интернет дүкөн. Өзүңүзгө керектүү продукцияларды магазинден эмес, ушул өзүңүздүн дүкөнүңүздөн гана сатып аласыз. Албетте, доставкасы бекер. Кайсыл жакта жашайсыз, ошол жака сиздерге түзмө-түз алып барып берилет. Офиске чейин бекер. Офистен ары үйүңүзгө чейин алдырып алсаңыздар болот. Офиске чейин Кыргызстанда болосуздарбы, Жалал Абад шаарында офистерибиз бар, Токтогулда бар, Байханова Назгүл биздин күчтүү лидерибиз, Токтогулдан офис ачкан, Ысык Көлдө дагы бар, Таласта дагы бар, Бишкекте көп жерде офистерибиз бар. Сиздерге жакын эле жайгашкан офистерге товарыңыздар бекер келет. Эч кандай доставкасына акча төлөбөйсүздөр. Жана ушул өзүңүздөргө колдонуп жаткан ушундай сонун сапаттагы продукция менен өзүңүздөр бизнести баштай аласыздар. Сонун бизнес башталасы. Продукциясы ошончо сапаттуу болсо, бизнес планы андан дагы сапаттуу. Эмне үчүн? Анткени бул жерде кылган аракетиңиздерди, жасап жаткан мээнетиңиздерди толугу менен сиздер аласыздар. Эмне үчүн айтып жатам? Анткени Корея өлкөсү эч кандай коррупциялашкан мамлекет эмес. Аны бардыгыңыздар билесиздер. Бул мамлекет менен келишимдер түзүлгөн. Эч кандай маркетинг планы өзгөрбөйт. Эгер де кандайдыр бир себептер менен өзгөрө турган болсо, Atomy компаниясынын маркетинг планы бул Корея өлкөсүнүн өкмөтүнө тапшырылып берилет. Түшүнүңүздөрбү? Мына биз ушундай эркин бизнесте, эркин соодада, эркин иштеп жаткан учурубуз. Эмне үчүн эркин? Анткени сиздер Atomy компаниясында жай иштесеңиздер дагы сиздер өсөсүздөр. Өсөсүздөр. Эч кандай түшүп кетүү. Баягы сиз продукцияны алганда баягы жасаган балыңызда болот да ал жерде. Ошол балыңыз күйүп кетүү деген жок. Кээ бир адамдар туура эмес түшүнүп калат. Буга чейин Кыргызстанда сүткө күйүп калган айранды ичип калгандар аябагандай көп. Компаниянын негизи туура эмес тандап алышыбыз деле толук мүмкүн. Кээ бир адамдар туура эмес түшүнүп калышат, товар оборот болбойт дейт да. Балың күйбөсө,
Tavar abrut bolbo degendер аябай көп э. Эмне? Тавар абрут болуп туруу үчүн сөзсүз түрдө сенин балың күйүп туруш керекпи? Күйбөсө тавар абрут болбойбу? Эмне? Тавар абрут болуп туруу үчүн сөзсүз түрдө товарларды сатып, каталог эме кылып жаап туруш керекпи? Өзүң үчүн гана керектүү продукция колдонуп турсаң болбойбу? Ошону биз туура түшүнөлү, урматтуу менин сүйүктүү командам. Эркин, эмне үчүн эркин? Бул компания эмне үчүн ошончолук өзүнө ишенген? Анткени Atomy компаниясы дүйнөнүн 20 мамлекет менен кызматташат. Болгондо дагы ар бир мамлекеттеги кызматташып жаткан компания мамлекеттер өнүккөн өлкөлөр. Ал өлкөлөрдө косметика чыкпайбы? Мисалы, Россияга да кирди. Россиядан аябагандай күчүн алды. Мына биз Россиянын офисинде отурабыз азыр. Россиядан дагы ушундай сонун иштеп атабыз. Эмне үчүн Россияда аябагандай Atomy компаниясы күчүн алды? Анткени Россия өндүрүлгөн, өндүрүп берген продукциясына караганда Kolmar Atomy компаниясынын продукциясы алдыга канча эсе жогорку сапатта болгондугу үчүн азыр Россиядан дагы канчалаган бриллианттар, шарондор чыгып атпайбы? Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн Atomy компаниясы дүйнөдөн дүңгүрөгөн күчүн алган. Америкадан дагы күчүн алып келатат. Сингапурдан да күчүн алып келатат. Эмне үчүн Сингапурда өздөрүнүн косметика чыгарган заводу барбы? Заводу жок дейсиздер, бар. Бирок алардын заводунда өндүргөн продукциясына караганда баасынан дагы, сапатынан дагы жогору, баасы арзан биздин Atomy компаниясынын жана сапаты дагы жогору. Элдин чөтүнө ылайыктуу. Мына ушундай биз эң сонун компанияда иштеп атабыз. Компаниянын өмүрүнө 10 жылдан ашты. Бул 10 жыл деген бул сонун укмуш көрүнүш. 10 жылдан ашкан бул 10 жылдын ичинде 22 мамлекетте. Учурда Atomy компаниясында 24 миллион адам иштейт. Ошончо 24 миллион адам бекеринен иштеген жок. Бул компания жакшы болгондугу үчүн иштейт да. Анан бизде кээ бир партнёрлорубуз бар. 24 миллион адам иштейт экен деп айтсаң дагы, ал өзүнчө эле ушул 24 миллион адамдан акылдуу болуп туруп алат да. Сунуштасак, кээ бир адамдар туура эмес кабыл алгандар бар. Эмне үчүн Atomy компаниясы? Atomy компаниясы биринчисинен эң жогорку сапаттагы продукция. Биздин ден соолукка керек, урматтуу туугандар. Кореяда сахарный менен ооруган, давление менен ооруган, аллергиялык оорулар менен ооруган уят экен. Эмне үчүн уят? Анткени аларда мыкты витаминдер бар. Кайсыл витаминдер? Алар хемохим ичишет. Хемохим бул адамдын организминде канын тазалайт. Бул хемохим башка эч жактан таппайсыздар. Бул хемохимди бир гана Atomy компаниясынан сатып ала аласыздар. Бул компанияга жазылбай эле туруп, мындай эле сатып алсам болобу деген бизде кызыктай суроолор бар да. Жазылбай туруп, мындай эле сатып алсаңыз болот. Мен деле, мен аркылуу деле сатып алсаңыз болот. Бирок сизге пайдасы жок. Макул, сиз ошол эле баада сатышы мүмкүн, бирок ага берилчү баалы мага калып атпайбы? Эмне үчүн сиз өзүм үчүн эле продукция алып турам, бизнеске да келбейм деп баш тартып атасыз? Сизге продукциясы жагып аткандан кийин бизнес сизге сөзсүз түрдө жагат. Ошол себептен бул компанияга жазылып жатканда сиздерден бирөө эч бир дагы сом акча сурабайт. Беккер катталасыздар. Беккер катталасыздар. Ал адам айтпайт, айына мынча сомдон акча саласың, мынча сомдон товар аласың, мынча сомдон товар алып турбасаң мынча убакыттын ичинде күйүп кетесиң деген нерсе жок. Жок, жок. Бул эркин соода. Мына ушундай биз эң сонун компанияда иштеп атабыз. Бул компанияны мен дагы аябагандай изилдедим. Мен дагы көп эле компанияларда иштедим. Көп эле компаниялардан ар кандай нерселерди уктум. Бирок мен түшүндүм, интернет жумуш менен интернет бизнести. Интернет жумуш сага график коюп берет. Мынча убакыттын ичинде мынча адам, жол болсо мынча сомдон каттайсың адамды. Жол болсо мынча убакыттын ичинде мынча товар сатпасаң күйөсүң. Бизге график коюп берип атпайбы? А бул интернет жумуш деле сизге график коюп береби? 6-1, 5-2, 8-8ге чейин деп. Интернет онлайн жумуш дагы ушул сыяктуу графиктерди коюп берет. Онлайн жумуш менен онлайн бизнесте айырмалайлы урматтуу кыргызстандык экендештер. Онлайн бизнес кандай болуш керек? Эркин болуш керек. Калаган суммадагы эмнени кааласаңыз, ошол продукцияны эркин сатып алышыңыз керек. Бизнес кылып аткан болсоңуз, сизди акчаңызды бербей коюп, жол болсо күйгүзүп салуу деген нерсе болбошу керек. Компания жоопкерчиликтүү болуш керек. Бардык өлкөдө официалдуу түрдө иштеш керек. Жана өмүрүнө 10 жылдан аш керек. Жана сиз бир компанияны дүйнөгө таанытам деп эмес. Сиз дүйнөнү таанып калган компанияда иштеңиз, анткени сиз дүйнөнү тааныйсыз.
Na şunday biz en son kampanyada işte otas. Urmattu menin süyüklü komandam. Atomi kampanyası продукциялары айбагандай сонун. Биздин командада бир эже мага чалып калды. Сүйлөшүп калганбыз. Регистрация жакында эле болгон, бирок продукциясына ишенген эмес да. Мен айттым, эжеке, жолу калды бош болсоңуз десем, мен балам ушундай больницада, инфекционный больницада тамагына, оозуна жаралар чыгып кетти дейт да. Анан эжеке бизде зубная паста бар, прополисте, натуральный. Ал эжеке макул алайын деди. Канча болот? Бул зубная пастасы 90 эле рубль болот. 350 рубльга сиздер 4 штук зубная паста аласыздар. Бул кандай сонун? Прополис менен. Жана баласына алып барып берилди. Ошол менен кичинекей баласын зубная пастасы менен оозун жөн гана чайкатып койду. Анын оозундагы байга жараларды бир суткадан кийин жок каткан токошту жеп жаткан видеолор бизде толтурат. Хемахим жөнүндө айта кетсек, канчалаган адамдар ден соолугунан аякты. Шампунду мен өзүмдүн апам колдонот. Мен апам менен кечээ күнү, мурда күнү видео вызов менен сүйлөштүм. Апа дедим, сиз чачыңызды боёдуңузбу дедим. Десем, мен чачым боёгон жокмун дейт. Капкара болуп калыптыр го десем, жок, бул Атоми менен шампунь колдоном дейт. Билесиздерби, Атоми менен шампунь баасы 1100 рубль болгону менен аны 6-чы ай колдонуп жатпайбы? Эч кандай чачты какач кылган жок. Өстүрүп тескерисинче баягы ак чачтарды карайтып койду го. Каласаңдар мен ушул баракчама жакында мен апа кемдин өзүнүн сүрөтүн баягы мурда чачы кандай эле, азыр чачы кандай экен силерге жөнөттүрөм. Жана канчалаган апаларыбыз төшөктө жатып калган, ооруп аткан, аллергиялык оорулардан, давлениядан биз хемахим сунуштап канчалаган адамдарга биз эмне калып атырбыз? Ден соолук, анан сулуулук. Биздин бизнес башкаларга жакшылык каалоо менен жүрөт. Эмне үчүн биз көп адамдарга жакшылык каалабайбыз? Сиз жакшылык каалашыңыз керек чындыгында. Сиз Атомиде сонун иштешиңиз керек чындыгында. Эмне үчүн башка компаниялар иштеп атат? Бир адамды жазыш үчүн 100 долларлап, 100 евролап алып атат. Кээ бир компаниялар айына 100 долларлык товарды алдырып атат. Сиздер эркин болгон компанияга сиздер алардан да катуу иштешиңиздер керек. Анткени сиздердин бизнесиңиздер бул дүйнөлүк компания. Кыргызстанда Атоми компаниясынын продукциясы учурда 100 жакын гана продукциясы бар. 100 жакын продукциясы менен Атоми компаниясы, билесиздерби, Шаронская Роза деген статусунун ээси чыккан биздин вышестоящий спонсорубуз. Ал айына 1 миллион рубльдан алат. Андан канчалаган бриллианттар чыкты, канчалаган мастерлер чыкты. Канчалаган адамдар сонун дохоторго чыкты. Азыр бизде убактылуу гана 100 жакын продукция эле. 77-80 жакын продукция. Эми караңыздар, компания Атоминин жакында 2000 жакын продукциясы кошулат деп отурат. Жакында 15 жакын продукциясы кошулат. 77-80 жакын продукциясы менен миллионерлер Атоми компаниясы иштеген адамдар миллионерлер чыгып жаткан болсо, элестетип көрүңүздөр. Ушул март айларына чейин Кыргызстанда склад курулганга чейин 300 гана продукция кошулса, барыңыздар сонун дохоторго чыгып аласыздар да. Анткени Атоми компаниясы маркетинг планында аябай эркин, эч кандай балды күйбөйт. Өздүк бал сакталып атат. Сиз зубная паста алдыңыз дейли. Зубная паста алганыңыздан кийин ага өзүнчө бал берет да. Аны өзүңүз колдондуңуз, сизге жакты, аябагандай жакты. Анан ал түгөндү, шоткасын алгыңыз келди, шоткасын качан сизге керек болгондо алып атасыз. Ысырапкорчулук жок бул компанияда. Сиз качан ошол продукция керек болгон учурда гана өзүңүз үчүн аласыз. Мына ошол үчүн сиз дагы сатып алганда баягы балыңызга дагы бал кошуп берип атабы? Демек сиздин өздүк балыңыз көтөрүлгөн сайын компания сиздин доходуңузду көтөргөндөн көтөрө берет. Мына биз эч кандай биздин мээнетибизди коррупциялашкан эмес, эркин бизнесте иштеп жатабыз. Дагы компаниянын маркетинг планы боюнча жакында ушул жерден доска заказ бергенбиз. Жакында доска келсе, сөзсүз түрдө сиздерге сонун кылып түшүндүрүп беребиз. Мына ушундай Казакстанда иштейт. Өзбекстанда дагы жакында буйруса ачылат компаниябыз.
Турцияга жакында ачылган отурат. Бирок кудайыма шүгүр, Кыргызстан биринчилерден официалдуу түрдө Атоми компаниясында дистрибьютор болуп катталганыбыз үчүн. Караңыз, дагы канча мамлекеттерди биздин асыбызга каттайбыз. Негизи Атоми компаниясы урматтуу команда Кытайга. Кытай бул билесиздер, ушунчалык өнүккөн өлкө, бардык нерсени копировать этип эле чыгарып берет. Бардык бизнести эле ушунчалык күчтүү Кытай. Бирок кайсыл компания Кытайга кирди эле? Качан көрдүңүздөр эле Кытайга бир компания бизнес киргенин? Бирок Кытайдан бизнес чыгат сыртка, бирок Кытайга эч бир бизнес кирген эмес. Бирок бул ирет Атоми компаниясы эң кубанычтуу жаңылык Кытайда официалдуу түрдө ишке кирип жаткан учуру. Эмне үчүн? Анткени Атоми компаниясынын продукциясы элге пайдалуу, элге керек. Караңыздар. Ошол эле же кичинекей баласын инфекционный больницага алып барып, оозун дарылат, бир жума жаткызса, баягы врачтар ар кандай дарылар жазып берет, жөн эле акчасын алып берет да, туурабы? Атоминин 100 рубльдук зубная пастасы менен оозун чайкады, бир суткада үйүнө кетти. Эмне үчүн ушундай сапаттуу продукциясы менен? Эмне үчүн сүйүп иштебей? Кантип сүйүп иштебейбиз? Мына сиздер ушундай эң сонун жомоктогудай компанияда иштеп жатабыз. Компания тууралуу сиздерге кыскача түшүндүрмө берип кеттим. Саякаттар бизде. Биздин саякаттар урматтуу команда. Жалгыз сиз эле эмес, сиз менен кошо 4 киши саякаттайт. Кимди алып барасыз? Атомиге жазылганбы, жазылган эмеспи, компания үчүн кызыктырбайт. Өзүңүз менен саякатка 4 кишини алып барасыз. Кааласаңыз сүйгөнүңүздү алып барыңыз, кааласаңыз досуңузду, кааласаңыз апаңызды, кааласаңыз атаңызды алып барыңыз. Бул сиздин каалооңуз. Бирок сиз менен 4 киши саякаттайт. Машиналар жомоктогудай машиналар. Жана Атоми компаниясында урматтуу команда. Башка компаниянын маркетинг пландарын карасаңыздар, изилдеп ой жүгүртүп көрсөңүздөр, астыдан үстүгө кетет доходтун бары, туурабы? Үстүндөгүлөр эле жыргай берет дейт. Көпчүлүк башка компаниялар. А Атоми компаниясында сиздер мастер деген статуска чыксаңыздар, мен дагы Атоми компаниясында мисалы, мен үстүндө болдум дейли мисалы да, үстүндөмүн. Мен Атоми компаниясы продукциясы мен аябагандай сүйүп колдоном да. Түгөнсө мен кайра сатып алаттым, экинчи жолду кайталап сатып алаттым. А бирок сиз менин астымда турасыз, сиз мастер болсоңуз, менден дагы доход сизге дагы түшөт. Үстүмдөгү спонсорлордон доход астыга түшөт. Бул кандай сонун маркетинг план? Мастер продажа статусу болгон болсоңуз, компания пассивный доход берет сизге. 10%тик спонсорлоруңуз товар оборотунан 10%. Бул деген 25 000 рубль, эки төлөм айына. 7-сінде жана 27-сінде түшөт картаңызга. Зарплатаны 21 күндө чыгарып албайсыздар. Зарплатаны ар вторник күнү чыгарасыздар. Среда күнү барып банкка барып акчаңызга, картаңызга түшөт. Мына ушундай биз сонун компания иштетебиз. Үстүңүздөрдөгү адамдардан дагы астыга доход түшөт. Ушуну туура түшүнүңүздөр. Бриллиант болсоңуздар, мурда мастер 23 000 чыгат, бриллиант болсо андан жогорку доход тур, пассивный доход. Айын эки төлөм. Бул стептен тышкаркы, баягы степ жапкан сайын ар доходторду аласыздар да, андан тышкаркы дагы доходу бар. Бул пассивный доход 10% жана Атоми компаниясын сизде балаңызга калтырасыз, небереңизге калтыра аласыз. Компаниянын келечеги аябагандай чоң. Жакында Атоми Кореядан келген кийимдери кире турган болсо биздин компанияга, кийинип жатсак дагы бизнес жүрүп атпайбы, лишний бал жасап атпайбызбы? Туурабы? Өзүбүзгө кийим алабыз, плюс пиви жасап атабыз, бал жасап атат. А бирок Кореянын кийимдери каякта сатылат азыр? Секонд хендде сатылып атпайбы? Кийилбей калган кийимдерин барып сатып берсеңиздер да болот. Сиздер ошончолук сапаттуу кийимдерди кудай буюрса жактыктоору личный кабинетиңиздерден сатып ала баштайсыздар. Эми биз бизнеске келдик. Адамдар менен кызматташууга келдик. Бизнести баштоо үчүн эң биринчи эмне үчүн биринчи башынан түшүндүрүп кетейинчи бизге. Эмне үчүн бизге кошумча жумуш керек? Биз сиздерге Атоми компаниясына жазыл, менин балам бар, кичинекей балам бар, э? Же болбосо мен өзүмдүн стройкада иштейм, мен таксиде иштейм, мен такыр бошой албайм деп айтат адамдар, э? Убактым жок дейт. Биз сунуштайбыз, сизге кошумча жумуш керек. Азыр Кыргызстан баарыңыздарга кошумча жумуш керек. Баарыңыздарга керек. Эмне үчүн айтып жатам?
Siz işte cadasız. Birok, akça sizge, oyluşunuz mümkün de. Makul, oşul jaktan geletken, siz işte otkan, bir hazayın deri otkan, aylıktan gelet, dep oyluşunuz mümkün. Kanca yıldan beri oşul jakta işte otas, kanca yıldan beri mugallim bol işte otas, kanca yıldan beri stroykada povar, jolosu bir pol jup, bu meyli, yediş ayak, tura, jumuştun, uyatı jok. Em, uyatı jok da öyle oşul jerde iştey beriş gerek be? Tura, jumuştun uyatı jok, bırak uyatı jok da öyle iştey beriş gerek be? Kişine biraz jogorulaşığız da gerek, önüktürüşüz de gerek, özü üstü, tura bu. Birok siz, oşol jumuştarda iştep keldiñiz, bayağı algan zarplatañız aşıp ketse 35, 45, 50 miñ, meyli Moskvada bolsa 45 miñ rubl alabız ayına, e? Kança jıldan beri alıp kelebiz oşol akçanı? Birok, azır janımızda kança akça var degenge, biz biröödön karız kaldım, je kreditim bar, karızım bar dep jawap berebiz, e? Oşol sebepten, meyli siz köp jıldan beri oşol jakta jolsu salondo iştep keldiñiz. Akırkı jolu kaysıl çet mamleketke es aluuga bardıñız. Kee bir adamdar bir kap bolboñuzlar. İtterin işte ol çet ülkögө es aluuga barat. Bizim baldarıbız kayakta misalı da. Katuu tebesin birok çındık. Çındığın aytıp jatam. Oşol sebepten bizge koşumça jumuş kerek. Birok koşumça jumuş debe ele biz bizge urmат команда koşumça biznes kerek. Bu atomi, jumuş emes, biznes. Siz registrasiya boldunuz. Kompaniya sizge dahut çıkıp duruyor üçün 1,5 miñ rublga çeyin gana produksiya özüñüz üçün gana alıp koyosuz. Emi sırazu alasız bı, bölüp alasız bı, al özüñüzdün tandoğuñuz özüñüz bilesiz. Birok anı 6 ay wakıt beret. 6 aydan içinde siz 1,5 miñ rublga özüñüz üçün produksiyanı koldonup koyuñuz. Al produksiyanı atomi kompaniyasından albasañız dele siz барып Пятёрочка, Dixi, Ашан, же Кошнан магазини, же Фрунзе ошол жерден барып алдыңыз да. Туура, магазинден барып ошол зумная пастаны алдыңыз. Караңыз, кимди байытып отурсуз? Ошол магазинде иштеген охрананы. Ошол сиз бир зумная пастаны кайсыл бир ТН-ын охранага зарплата чыгарып берет. Ошол жерде кассир, ошол жерин полун жоган, ошол жерде товарын тизген, ошол жер начальнигине, ошол жердин direktörün atrav, oşalar bar böyle olat. Demek siz magazinden alıp atasız, oşalarga beri atasız da, oşalar özlerine zarplata alıp çıkar otat. Biz sunuştu atavız, oşal magazinde jap, bu yerden özün akça işte, oşal ile bağdağı, birok oşal magazindeki de produksiya emes, andan sapattu produksiya. Biznes yolu, jumuk toguday, sonun produksiyaları. Oşol ele magazinde jap, özüngdün dükönüngdü önüktür. Makul, kebir adamlar bar, men özüm üçün gana produksiyanı alıp tıram deyip da. Al jakşı, bayağı men magazinden ele satıp alırım degenler bolsa, alar özleri bile oşol jaktan bayıp jürürsün. Birok bul kabinetiñiz sizdin, kiyin balañızga kalıp atat. Kiyin balañız aysaçı, emne üçün maga uşul, oşol uçurda oşolor iştep jatkanda, atomi kampaniyasını önüktürüp, jaŋı baştap sonu iştep jatkanda, emne üçün sen iştebediñ dep sağ balañ apañ, balañ sizge suroo berseçi, anda başıma jetpeptir dep jawap berebiden alıs bolunuz. Oşol sebepten sizdir bolgonu gana biznes mestañızdardı eylep alışıñızdar kerek. Anткени kampaniyadagı kelechegi aybagandай чоң. Бытовай техникаларга чейин, холодильник, диван. Кыскасы, аза мол, атоми, эко кошулган. Ичинде 10 миңге жакын продукциялар бар. Ал продукциялары өтө жогорку сапаттагы продукциялар. Но ошенде биз сунуштайбыз. Товар сатпайбыз. Товар сатыш керек деп дагы бир адамдар түшүнүп атты. Биз эч кандай эч кимге товар сатпайбыз. Bizim kampanya tavar satkıla deyip, özünür koldoğunla deyip produksiyonu. Köçü köçü al, barda koyduğu yokşaydın, paket kötörü alıp, barıp tavar satıp, katalak dalıp barıp ver, bir öne eşiğin takıldat, bu katalakı zakaz verip bak, keyin çoğulup ketem de payı, her birine takal, anlayamayız, çok, çok, çok. Bizim kampanya, özünüz üçün ile satılas. Cana özünüz hoş olganda produksiyonu koldoğunuzuz. Sizge cagıp jatkan bolso, eger başkaga da cagat al, Allah adam kalp barıp satpaysız. Al adamga siz bolgonu satıp aluu jolun gana üyrötüp körsötüp beresiz. Kel dostum, men mana Koreyanın produksiyasını koldonotam. Original eken, ушунчалык сапаттуу экен. Менин үй бүлөмө жана өзүмө айбагандай жакты.
Biz bu produksiyalarda biz özümüzdün ушундай электронный каталог ачып, доставкасын бекер кылып алдырып атабыз. Sen dağı ушул жерден бекер доставкасы менен 10-15% арзандатылган продукцияны өзүң үчүн сатып алып турсаң болот. Эгер де сен кааласаң гана ушинтип сунуштагандыгың үчүн компания сага дагы сонун да которду төлөп берет. Калп айтып атамбы? Чын да турабы? Мына ушундай эч кандай продукция сатпастан өзүңүз үчүн гана продукцияны колдонуу менен эле бизнес башталып атат. 1,5 миң сом, 2 миң сом, мисалы 6 айдын ичинде жөн эле 5 миң сом коротосуңар. Жөн эле 5 миң сомдук магазинге барып берип саласыңар. 6 ай сайын 5 миң сомдук итак курутуп келдиңер. Ысырап коорчулук кылып ашык менен алып келдиңер да мисалы. Магазинге барып деле алып келдиңер. Бирок ал продукция жакпаса да, жакса да айла жок ошону колдонуп атып, канчалаган тиштердин эмайлдарын өлтүрдү, канчалаган өзүбүздүн косметикаларды колдонуп, бетибизди химикаттарга толуп кетти. Канчалаган эс алуубуз химикатка толуп кетти. Сиздерге химикатсыз сонун продукция сунуштап атабыз. Мына ошону өзүңүз колдонуңуз дагы, ден соолугуңузду чыңдаңыз, башкалардын дагы ден соолугун каалап, бул компаниядан маркетинг планы оң жана сол эле бетке, эки эле структура, эки эле бетке менен кетесиздер. Узун кыл эле глубина менен кете бериңиздер. Эч кыйынчылыгы жок. Үчүнчү, төртүнчү анан бир веткаң сизден ашып кетсе аны сизден кыркып салып анан жанагы жол болсо активизация кылып туруу, эме кылып туруу деген эчтеке жок. Жок, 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 жок. Регистрациясы бекер. Өздүк бал эч кандай күйбөйт. Глубина чексиз. Сонун жомоктогудай доходтор бар бизде. Экинчи суроо бизден жана берип кеткен экен. Бизнеске келгенден кийин сиз акча табам деп келдиңиз да. Мисалы мен Atomic компаниясына жаңы регистрация болуп келип турам, мен акча тапкым келди, акча табам деп келдим. Бардыңыздар ошентип келдиңиздер, бизнеске келдиге. Бирок эсиңизде болсун, сиз акча таппайсыз, астыңыздагы команда акча тапмайча. Ошон үчүн ниетти мен акча табам, кошумча акча тура акча табышыңыз мүмкүн, бирок чоң биякта чоң миллион деген рубльда ай сайын тапсаңыздар болот да. 150 миң, 300 миң, мисалы мен азыр 300 миң, 400 миңге уже чыгып калдым, Кудай буйруса. Бирок бул айлыкка чыгуу үчүн мага болгону 6 эле ай убакыт кетти. 10 жылда эмес. Бул 6 эле айдын ичинде мына ушундай сонун да туруп, мен өзүмдө эле эмес, бул жерден апакемде дагы 100 миң деген айлыкка чыгарып койдум. Мен ушул убакка чейин сиздерге күйгөн менен айтып атам. Башка компанияларда иштеп көрдүм. Бирок ал жактан мен апамды эмес, өзүмдү дахматко чыгарылган жокмун. Эмне үчүн? Ал жак коррупциялашкан болуп атпайбы? Атом эч кандай коррупциялашкан компания эмес да. Мен бул жерден өзүмдү дагы, апамды дагы, эжемди дагы дахматко чыгарып койгондон кийин, сиз өзүңүздү жөн эле айына 90 миңге чыгара аласыз. Мына ошентип, бул эркин бизнеске, урматтуу команда, эч кандай акча бербейсиздер. Эч ким банкрот болбойт, бекер регистрация болосуздар деле. Өзүңүзгө Кореядан өндүрүлгөн эң мыкты сапаттагы продукцияны колдонуп жана ошол менен бизнес баштайсыздар. Мисалы мага зубная пастасы жаккан болсо, зубная пастасы түгөнсө, мен барып магазинге барып албаймын эч убакта. Мен өзүмдүн кабинетим бар. Өзүмдүн кабинетимден кайра дагы бир качан түгөнсө, түгөн элек жат үстүнө кошо эмес, түгөнсө кайра алам. Мына ошентип баягы өзүк балда көтөрүлгөн сайын команданын товар оборотуна компания мага дагы доходторду төлөп берип турат. Астыңызда команда сизден ашып кетсе, аны сизден кыркып албайт, ал сизге тиешелүү болот. Түшүндүңүздөр? Кийинки суроо. Бизнеске келгенден кийин, урматтуу команда, доходко чыгам дегенден кийин сиздер сөзсүз түрдө астыңыздарда командамды канткенде кантип командамды доходко чыгарам деп ошолорго көңүлдү бөлүңүздөр. Мисалы келгенде эле мен өзүм деле эптеп доходко чыгарып алайын, же болбосо эптеп бир доходко чыгып алсам эмес. Сөзсүз түрдө сиздер астыңыздарда ар бир жазган команданы, ошолорду доходко чыгарам деп аракет кылыңыздар. Мына ошондо сиздин командаңыз доходко чыкса, сиз эки эсе, үч эсе жогорку доходко чыгасыздар. Ошон үчүн бул жерде командаларды көбүрөөк көңүл бөлүп, команда менен иштешүүнү сүйүңүздөр. Акча негизинен бардык бизнесмендер соода менен, керек болсо пайгамбарыбыз сүйүктүү, ал дагы айтып кеткен, соодада болгула соодада береке бар деген. Биз дагы сооданын жаңы түрүндөбүз. Эмне үчүн онлайн сабак болуп атат?
Азыр мына мектепте уже онлайн сабактар башталды. Дордой деле жакында онлайн өтөт экен. Туруп, онлайн менен иштегенде караңыздар. Соодасы болот атат. Карантинде да соодасы болот да. Ошон үчүн онлайн урматтуу команда, онлайн бизнес сизге да керек. Сизге да керек. Сизге кереги жок болсо, сиздин балаңызга керек. Хотя сиз регистрация болуп, жол болсо, бир аз өзүңүз үчүн продукцияны колдоп, колдонуп, баягы өздүк бал көбөйт дедим, өздүк балды көтөрүп кое бериңиз. Эч кандай команда топтолсоңуз да, кийин балаңызга өздүк бал көтөрүлгөн бойдон балаңызга өткөзүп берип коюңуз. Бирок акча качан команда топтоп баштаганыңызда гана келет. Бул жерде эч кимге эч кандай уят болбойсуз. Эч кандай негатив сөздөр жок, продукциясы боюнча бардыгына жагат. Бардыгына жагат. Анткени мага жаккандыгы үчүн башкаларга да жагат. Башкаларга жаккандыгы үчүн элдин бардыгына жагат. Мына ушундай. Азыр адамдардын бардыгы жанагы химикат продукцияларды колдонбой калган. Азыр адамдардын бардыгы булар натуральный продукциялар, өсүмдүктөрдөн алынган сапаттуу продукцияларга өтүп калган. Команданы каяктан табабыз? Эмне кылып табабыз? Кандай кылып? Команда табуу эч кыйынчылыгы жок бул жерден. Акча сураган жоксуз. Бекер регистрация кылып атасыз. Ал адамга жөн гана сунуштайсыз. Мен өзүм колдон, жогоруда айтып кеттим, мен өзүм колдонуп жатам ушундай сапаттуу продукцияларды. Келип үйдөн келип көр, ага көрсөтүңүздөр, ага түшүндүрүп бериңиздер, сапаты боюнча түшүндүрүп бериңиздер жана Кореядан өндүрүлгөн оригинал продукцияларды колдон. Алып көр. Бирок мен аркылуу сатып алба. Сен канча жылдан бери посредниктерге акча берип келдиң, үстүңдөгү адамдарга акча берип келдиң. Мындан кийин сен түзмө-түз өзүң кабинетиңден өзүң заказ берип үйрөн. Бул замандын өнүгүүсү. Ошого байланыштуу сен өзүңдүн личный кабинетиңди өнүктүрүп жана сонун дохторго чыгып ал деп биз сунуштайбыз. Бир адамга сунуш, жакшы сунуштап адамга негизи эмне бергениңизге жарашылат да. Мисалы WhatsAppты эле ачып туруп эле WhatsAppты ачып эле бир эле контактка чыгып алып туруп, эй келесоо деп айтсаң, ал адам сизге эй келесоо деп ал адамга айтсаң, ал адам өзгөртүп өзгөртпөйт, сизге өзүң келесоо деп жооп берет. Сиз эмне деп адамга айтсаңыз, эмне берсеңиз адамга, ал адамдан ошол нерсени сиз кабыл аласыз. Ошон үчүн сиздер бизнеске сунуштаган болсоңуздар, туура сунуштаңыздар. Мисалы, кредити бар, карызга баткан, кыйналып, азыр проблемасы шундай башында болуп турган, квартплатасын төлөй албай, аябай кыйынчылыкта батып турган адамга барып алып, корейский косметика колдоносузбу деп айтсаң, кое тур түшүнүм дейт да. Анткени ал адам биякта проблемасы жетишпей атат. Андай адамдар урматтуу команда, бул жерде сонун доходтор бар экенин жашырбай айтыңыздар. Көпчүлүгүңүздөр ошону жашырып коюңуздар. Жашырбай айтыңыздар. Сен ушул карыздарыңан 2 айдан кийин сөзсүз түрдө кутулуп чыга аласың. Жок дегенде сен 15 миңден сонун доходторго чыга аласың. Бул кыйынчылык күндөрүң ай сайын кайталанып жатат. Кийинки айларда кайталанбасын десең, бул жактан дагы кошумча кылып баштап кой. Бирок сен канчалык кыйналып сыздабадың, кыйналып жашабадың, жетишсиздик болгон күндө дагы сен баары бир тишиңди жубай койбойсуң, баары бир чачыңды жубай койбойсуң. Бирок ошолорду сен магазинден алып атасың. Мен сага үйрөтүп атам сонун бизнести. Ушул жерден алып сен ушул кризистен чыга аласың. Ушул кыйынчылыктан чыга аласың. Анткени Атоми компаниясынын урматтуу команда. Атоми компаниясында бул жерден доходко чыккандан кийин караңыздар, ал доходуңуздар кийинки айда азайып кетпейт, көбөйгөндөн көбөйүп кете берет. Эмне үчүн? Анткени дегенде караңыздар, мен регистрация болдум да, мен өзүм деле айтып берейин сиздерге, мен өзүм регистрация болдум, продукциясын колдонду, жакты. А мен кимди регистрация кылдым? Апамды, эжемди. Эмне үчүн алар регистрация кылдым? Продукциясы менен колдондум да. Азыр жеңем, туугандарым бардыгы регистрация болду. Сиз бир адамды каттаган болсоңуз, ал адам көп адамдарды каттайт. Эми караңыздар, мен бал жасап атам, апам эжем барда бал жасап атат, бирок анын балдын бардыгы үстүңкү адамдарга дагы доход болуп чыгып атат. Көрдүңүздөрбү? Аларга пассивный доход барып атат. Көрдүңүздөрбү? А мен ошол продукцияны зумная пастаны бир күн эле колдонуп түгөнгөндөн кийин ошо мен таштап койгон жокмун. Мен күн сайын ошону түгөнсө мен кайра сатып алам. Анткени мен бул компанияны Атоминин кайра сатып алгым келет. Ошончолук сонун продукция сунуштаган. Эми сиз бир адам жазган болсоңуз, ал адам ал жалгыз эле щетка менен өзүн эле тишин жубайт да. Анын бизде щетка ушунчалык сонун да. Аябай ичке майда болот. Щеткасы дагы бул башкача, бир башкача. Анын тиштен биякта кычыктарына чейин тазалап берет. Жана тиштен мындайча айтканда эмайл өлтүрбөйт. Аябай кандай ден соолукка пайдалуу ушундай бизде сонун продукциялар. Ал адам өзү, ал үй бүлөсү менен колдоно баштайт. Ал продукция түгөнсө ал адам өзү кайталап дагы сатып алат.
Bizde tavar abarot, özleri kalap kayra satılırıd. Kampanya kıynap, katalan javuş gerek, mın oluş gerek, mın çabalıdık özüş gerek de kıynamaydı. Şon tura düşününüzdürce, hiç kanda eşim kıynamaydı. Erkin, al adam özüne kerek bolgon uçurdağanda özü satılat. Jana al produkciyası tügönerlik jadı üstüne produkciyalar koşup satılat dep düşünülat ot keberler. Anda emes. Tügönsö gana satıp alsaңыздар болот. Каласаңыздар, көбүрөөк сатып алып, бирөөлөргө сатып берсе, даже продукцияңызда калбай калат, элдин бар талап кетет. Андан кийин мына ошентип сиздер команда курасыздар. Жакшы команда куруп, сиз кантип заказ бердиңиз? Сиз кантип регистрация болдуңуз? Аларга дагы регистрация кылганды, заказ бергендердин жолдорун гана үйрөтүп, жакшы түшүндүрүп бериңиздер. Сунушту дагы туура жөнөтүңүздөр. Кыргызстанда, Кудай буйруса, канчалаган жерлерде Бишкекте офистер ачылат. Келечекте мен да барсам, мен да офис ачам, да көп жерлерде офистер ачылат. Кыскасы, атым менен Кыргызстанда келечекте кийимдерине чейин кирет. Сонун дүркүрөп, өнүгүп өсөт. Эми биз кийинки жок деген жоопторго такалсак, бир адамга барып сунуштаган болсо, жок деген жооптор, ал адам даяр эмес. Ал адам балким кыйналып, жогоруда айтып кеткендей эле кыйналып, же проблемасы көп, же карыздары көп, же квартплата бияк тигил жак кыйналып турган учурда ал адамга барып корейский косметика колдоносуз дегенде ал адам жок деп жооп берет. Ал даяр эмес азыр. Жок деген жооптор бул кээ бир адамдар даяр эмес болгон учурда гана жооп берет. Бирок андай адамдарга сиздер жок деген жоопторду угуу бул катачылык ал адамда эмес, катачылык сунуштаган адамда. Siz sunuştu tuğra emes jiberdiñiz. Al adam kıynalıp jatkan uçurda, ушундай кризиске баткан uçurda siz tuğra sunuştu jiberişiñiz kerek ele. Aytışıñız kerek ele, tüşündürüp berişiñiz kerek ele. Kiyinki aydan, iki aydan kiyin oşol ele koldonup jatkan produkciyañ menen sen bul jerden sonun da kuturgu çıksaң болот деп. Бизнесмен адамга барып, кошумчада бизнес кылбайсың десе, мен ал бизнесмен адам айтат да, менин бизнесим бар дейт, туурабы? Бизнесмен адамга сиз сунуштасаңыз, менин бизнесим бар дейт. Бизнесмен адамга дагы сиздер вакыт сунуштап бериңиздер. Бул жерден чет өлкөгө чыксаң дагы эч кандай жоопкерчиликсиз убакыт, кошумча убакыт таба аласыз. Убактыңызды туура пайдаланасыз. Чет өлкөдө саякаттап жүрсөңүз дагы, ошол жактан аркаңызда дагы пассивный доход кирип турат деп туура сунуштаңыздар, мына ошол учурда келет. А кээ бир адамдар жөн эле жок деп кое берет. Алардын эмне үчүн максаты жок болгондугу үчүн жок дейт. Алар жок деп өзүнүн жаркын жашоосуна жана ден соолугуна, баласына сапаттуу продукция колдонуусуна ошолорго жок деди. Сизге эмес, ал өзүнө жок деди. Ал өзү бул жерден сонун доходко да чыкса болот эле. Мен доход жагын айтпай эле коёюн, бизнес кылбай эле койсун. Болгондо гана сапаттуу продукция ден соолугуна керектүү. Бизде сонун продукциялар бар, ошону колдонуп туруш үчүн ошого жок деди. Витаминдер керек бизге баардыгыбызга. Пуэр чай дагы бар, омега-3 баардык продукциялар, спирулина бар, хемахим бар, толтура баттар бар. Билесиздерби ушул хемахим деп? Мен дагы айтып кетейин, Кореяда сахарный давление менен ооруган ушулай оорулар уят экен да, уялышат экен ал нерседенчи. Бизде андай нерсе көп. Анткени Кореяда корейстер бул витаминдерди аябагандай көп ичет экен да. Бир жылдары ушундай ооруларга көп ооруп жаткан учурда Кореянын өкмөтү миллиарддаган, миллиондогон долларларды ушул Колмар заводуна берген. Ушул продукцияны адамдар ушул оору менен ооруп жатат, ушуну алдын алууга. Деп ушул миллиондогон доллар акчаны баягы окумуштууларга бергенде, окумуштуулар ар бир өсүмдүктөрдөн алып изилдеп отуруп хемахим продукциясын тапкан. Хемахимди больницадан өлөсүң деп чыгарып койгон, рак оорусу менен ооруган адамды чыгарып койгон адамга ичирип көргөн жана ошол адам ушул хемахим продукциясынан жакшы болуп кеткен. Ал эле эмес, биздин командада көптөгөн адамдар АТНС-ин ичирип, кандай-кандай ден соолуктарын чыңдап алды. Демек, Атоми компаниясы бул сиздин үй бүлөңүз үчүн. Бул семейный продукция. Сиздин апаңыз үчүн керек. Апаңызга жакшы продукция алып берем деп, жакшы ниетиңиз менен регистрация болуп койсоңуздар болот. Эми биз регистрация болгондон кийин жок деген жоопторго токтолгон менен кайра башка темага өтүп кетермин. Жок деген жооптор, мисалы башка бирөө, негизи тажрыйбанын бардыгы жок деген жооптордон келет. Жок деген жооптор болгондугу үчүн мен азыр статусум боюнча бриллиант. Бирок мен бриллиант болдум да. Мен жок деген жоопторду укпасам мен бриллиант болбойт элем да. Бирок жок деген жооптордун аркасынан тажрыйба топтоп отуруп бриллиант боло турам. Демек, сиз дагы жок деген жооптор болсо, сиз эч кандайсынбаңыз. Анткени
Jackman туралы бир сал кетирип кетейин. Jackman'ı 100 деген жумушка барып, жумушка кирем деп айтса, мисалы 100 деген жумуш хозяиндери Jackman'ı кабыл алып болгон экен да. Ал керек болсо KFC'ге да иштегенге даяр болчу экен да. KFC'ге барып, даже эмне жумуш болбосун, ошол жакка киргенге иштегенге даяр болчу экен. Бирок Jackman'ı 99 баланы жумушка кабыл алса, бир баланы, 100-үнчү баланы, бир баланы кабыл алып болгон экен. Ал Jackman болуп чыккан экен да. Бирок ошол Jackman эч жакта кабыл албай, демек ал үчүн жок деген жооптор да. Турап, бир жумушка мен жумушка алчы десе жок деп атпайбы? Жумушка алган жок аны эч ким. Бирок ал жок деген жооптордон тажрыйба топтоп, баягы жумушка албай койгон адамдарды кол астына алып келип иштетип атат. Түшүндүңүздөр э? Гарвард университети дагы Jackman окууга өтпөй койгон 10 жыл катарынан тапшырган да. 10 жыл катарынан тапшырып, Гарвард университетинде да эч бир кабыл албай койгон. Өтпөй калган да. Жакшылап тапшырса дагы кабыл алган эмес. Бирок Jackman Alibaba Group компаниясынын негизде азыр бүгүнкү күндө ушул Гарвард университетинде лекция окуп жаткан учуру. Учурда Alibaba Group компаниясы бул азыр дүйнөлүк эң чоң товар оборот берген, эң чоң мындайча айтканда миллиардер. Азыр Jackman чоң дактурга чыккан. Jackman да жок деген жооптордон келип отурду. Сиздер да ушул жок деген жоопторду сиздер ойлонуп көрүшүңүздөр керек. Эмне үчүн бул жок деди деп. Жок деген жоопту мына ушул себептен. Өзүңүздү элестетип көрүңүз. Караң, сиз базарга барып, мисалы, бир кийим алам деп бардыңыз дейли. Мисалы, рынокко барасыз, Садоводко барасыз, же болбосо Дубравкада рынок бар, ошол жакка барасыз. Же болбосо кайсыл Кыргызстанда кайсыл рынокто бар? Эмне билип атасыздар? Негатив жазбайбыз, негатив жазгандарды мен сразу блокировка кылып коебуз. Эгерде көрө албаган болсоңуздар, чыгып кетсеңиздер болот. Жок деген жоопторду сиз өзүңүз канча адамга айтасыз? Сиз рынокко барганда куртка алайын деп атасыз, э? Мисалы, бир куртка кийин деп аткан болсоңуз, биринчи эле контейнерге кирип алып эле курткану алып кийип кетпейсиз да. Сиз кыдырасыз. Дордойдо дейт, дордой, туура. Сиз биринчи контейнерден барып эле сиз куртка алайын деп атасыз. Ошол контейнерден барып курткану алып кетпейсиз да. Кийип көрөсүз, шашпай, баасы канча, бул каяктан чыккан, бул эмне болгон дейсиз, анан башка эме жакка башка контейнерге барып көрөйүнчү дейсиз. Анан ошол куртканы тигил жакка таштап койдуңуз, башка контейнерге кеттиңиз. Демек, биринчи контейнер үчүн сиз ал адамга жок дедиңиз да. А сиз башка контейнерге бардыңыз, ошентип отуруп сиз 20 контейнер кыдырасыз дагы эч кандай товар албай эле жөн эле көрүп аларга жок деген жоопту берип кете бересиз. А демек ошол контейнерде иштеген адамдар билесиздерби? Эртең менен саат 4'тө турат. Таң атпай 4'тө туруп, ошол товарын тезеп, эртеден кеч кирип ошол соода болсо дагы, болбосо дагы турушат ошол жерде. Алар айын аренда төлөйт. Алар күндө келип клиенттерин бар кийимдер кийип көрүп, алар кайра жыйнап, кайра эмелип, алар ал нерседен сынбайт экен. Сиздер аренда төлөйсүздөр. Же төлөп атасыздарбы? Же товарыңар ар бир ташып атасыңарбы? Көрдүңүздөрбү? Демек, бир эки жок деген жоопторго эч кандай көңүл бурбай эле коюңуздар. Ал адам даяр эмес. Ал адам жок деген жооп, жок мен кереги менки эмес, тиги бул дейт. Эртең ошол адамды хозяини жумуштан чыгарып берет. Же болбосо кандайдыр бир себептер менен жумуштан чыгып кетет. Бирок кайрадан ал каякта жүрөт? Халтура, подработка деген группалар бар, ошол жерде жумуш издеп жүрөт да. Кайрадан ал жумуш издеп жүрөт, отуруп эптеп бир жумуш тапсам экен, эптеп бул жерде эме кылсам экен деп издеп жүрөт. Анан ал жактан да бир күн ал адамга жакшы жумуш таба албай калат дагы. Демек, бизнес керектигин, кошумча бизнес керектигин түшүнөт. Анткени анын досу Атомиден Сонун мастер болуп 150 миңден алып үйүндө жылы отурган учуру баласын эркелетип, ошону көрөт да, сен чын эле чыктыңбы? Ошондо мага жакшы сунуш тасаң болмок экен. Жакшылап түшүндүрсөң болмок, мен ошондо иштемек болчумун. Азыр кара, мен жумуш издеп жүрөм. Деп калышы мүмкүн. Мына ошол учурда ал адам ошол учур, ошондой учур келген болсо сиздер жооп бериңиздер. Мен ошол учурда сага күйгөнүм менен мага да ошондойлор болуп атат да азырчы. Ошондо жакшы сунушташың керек эле депчи. Шылыңдагандар деле болгон, күлгөндөр деле болгон. Бирок алар азыр эми ошондо жакшылап сунушташың керек болчу дейт. Бирок сен ал учурда сиздер даяр эмес болчуң. Ошон үчүн сен мага жок деген жооп бергенсиң. Азыр сен кыйынчылыкка баттың, демек сен түшүндүң. Хозяин ооруп калсаң акча берип турбашын, дарын алып бербешин, Кыргызстанга кетсең аркаңа акча салып турбашын, сен түшүндүң, сен кеч түшүндүң. Демек, сен азыр түшүндүң мага бизнес керек деген. Демек, сен эми даяр болдуң, эми кел. Бирок качан адам даяр болгондо гана
kilitken. Oşun üçün çok degen joktor hiç kanday sınbanızlar. Akça sizlerge hormat kamanda adamlardan gelip köp köp adamlar men kızmattaşuunu süyüngüzdür. Süyünüp barıp jırgap alıp barıp malumat beriñizdir. Sizler malumat bergende jalpoolu karmap eme kılbañızdır. Sizlerdin jumuşuñuzda tiliñizler menen başıñızlar menen gana akça tabasızdır. Koldu kıynap kereke jok, koldu ısık suğa, muzdak suğa kança jıldan beri salıp kereke jok. Sizler balañızdar tarbiyalap üyüñüzdördü karap sonun dakuttorgo çıga alasızdır. Кошумча кылып иштеп, мен деле Атомиге, мен деле Закройнада, Москвада иштеп, мигрант болуп иштеп жүргөн эле болчумун. Эч нерсе кеткен жок. Болгону гана үйгө келе жатканда, эки станция эрте түшүп калам метродон. Үйгө чейин телефонду кармайм. Адамдарга маалымат берип келип отуруп эле, мына Атоми компаниясына учурда жакшы ийгиликтерге жаратып жаткан учурум. Уакытты мен иштеп аткан учурда, мен ишилдигиндеген адамдар PUBG ойноткан болчу, же оюн ойноткан болчу. Мен аларга жакшы түшүндүрдүм, бирок колдогон жок. Эми азыр чын эле ушуга жеттиң, ошондо жакшылап үйрөтсөң, биз ушунча убактыбызды оюнга, YouTube'ка кетирдик. А сиз убактыңызды кайка кетирип атасыз? Сиз айына 500 рубльдан телефонуңузга, интернетке акча салып атасыз. Бирок убактыңыз кайка кетип атат? Телефонду Instagram'ка отурасыз, барып дагы бирөөгө лайктарды басып, бирөөгө комментарий, бир жерден бирөөнү жамандап, бирөөнү шылдыңда отуруу менен убактыңыз ушул жакка өтүп атат. Туурабы? Еще сиз ошол убакытты коротуш үчүн 500 рубльдан ай сайын төлөп атасыз интернетке. Азыр адамдардын бардыгы телефонго байланып калган, бардыгы телефон менен кызмат кылып калган. Ошон үчүн урматтуу сүйүктүү команда, телефонду туура пайдаланалы. Биз телефонго кул болбойлу, телефон бизге кул болсун. Азыр мен бул жерде отурам, мисалы телефонду иштетип атам. Туура, азыр телефондо отуруп канчалаган командам сабактарда катышып атат. А сиздин телефонуңуз кайсыл бир сериалдарга, кайсыл бир эмелерге иштеп атат да? Сизге эмес. Ошон үчүн туура иштетиңиздер. Бардык нерсени туура иштетиңиздер. Анан көз жашты да туура иштетиңиздер. Кээ бир адамдардын көз жашы негизи сериалга агат, э? Кээ бир адамдар кайсыл учурда ийлейт, качан башына проблема, кыйынчылык түшүп калганда ийлейт да. Кээ бир адамдар сериалга ийлейт. Кээ бир адамдар сүйгөнүнө жетпей калса ийлейт, э? А эмне үчүн өзүңүз үчүн бир жолу көз жашыңызды төктүңүзбү? Эмне үчүн мен ийгилик сезмейм? Эмне үчүн мен алдыга карай кадам таштабаймын? Өзүңүз үчүн бир жолу ыйлап койдуңузбу? Максат эки түрдүү орундалат экен да. Ийгиликтүү адамдардын максаты менен ийгиликсиз адамдардын максаты эки түрдүү орундалат. Ийгиликтүү адамдардын максаты, биринчи коюлчу максаты эртеңки жашоосуна, эртеңки келген кыйынчылыктардан жашоонун соккуларына туруштук берүү үчүн нелерди кылышым, эмнелерди жасашым керек деп максат коюп кеткен. Эртең менен балдарым кыйналып калбасын, алар дагы россиялап мигрант болбосун, эртең мен ушул бирөөгө кул болуп калышын каалабайм, ошол себептен мен саякаттарга барышым керек жана бизнесимди кеңейтишим керек деген максатты ийгиликтүү адамдар койсо, өсүү, өнүгүү үчүн. Ийгиликсиз адамдардын максаты качан башында кредитке келип, кредитти жап деген күндө орундалат экен да. Анткени анын максаты кредит келип калган турбайбы, ошону эртерээк жаба салайын деп бирөөдөн карыз акчасы ошондо коет экен, ошондон максат иштейт экен. Ийгиликсиз адамдар. Ийгиликсиз адамдардын максаты квартплатасы келип, эртең квартплатаң сен төлө ошону дегенде уже келип калдыбы деп туруп, мына ошондо ошонун максаты иштейт экен. Бирок алардын максаты квартплат берип алганга чейин жана кредитти жаба алганга чейин жана курсагын тойгузуп алганга чейин гана иштейт. Андан кийинкиси уже болду, курсагын тойду, болду, бүттү, уже максат иштебейт. Ийгиликтүү адамдардын максаты күн сайын иштейт, күн сайын аракетте. Азыр бүгүнкү сабактарды сиздер катышып угуп атасыздар. Туура айтат, сонун ушундай ушундай дейсиздер дагы. Азыр бир кадам аттагандан кийин бир аз иштемиш болосуздар дагы кайра баягы жашооңузга кирип кетесиздер, зона комфортуңузга кирип кетесиздер. Майда максаттарга кирип кетесиздер. Бул сиздер мотивацияңыздар өчүп калат. Бирок дем күчтү сизге эч ким бере албайт. Өзүңүз өзүңүзгө беришиңиз керек. Роберт Киосакинин дагы бир айтылбаган сөздөрүн айтып кетейин сиздерге. Роберт Киосакин бардыгыбыз тааныйбыз, э? Журналист Роберт Киосакиге суроо берет экен да. Роберт, айтсаң дейт. Мен сага азыр сыйкырдуу телефон берсем, 20 жаштагы Робертке эмне кеңеш айтмаксың дейт экен да. Ошондо Роберт Киосаки ойлонбой туруп эле жооп берип коет экен. Улант демек. Эмнени баштадың? Улант. Бирок өзүңө иште дейт экен. Кеңейт дейт экен ошону.
Siz hazır şu yerde durup, yaş gezinizdeki, misal atınız kim bu yerde kim oturat, Nazgül deydi, daha kim, tak, belki Maydik misalı. Siz hazırkı yaşınızda elestetip, yaş gezinizdeki adam, yaş gezinizdeki sekurda telefon verip çal dese, emniyet geniş açmaz. Oylanıp görünüz, bizneske gel demek siz turalı, söz türdü. Baya aylıkka gitme, bizneske, biznes başta ne olsa hoş olsun, biznes başta deyip geniş vermek siz. Бирок азыр деле кеч эмес да. Азыр деле кеңеш бериңизде өзүңүзгө бизнес башта өнүктүр ушулжакты. Сен адамдар менен кызматташты. Өзүңүзгө өзүңүз кеңеш бериңиз керек. Өзүңүздү өзүңүз ойготушуңуз керек. Сизди бирөө келип ойготуп бере албайт. Андан кийин команда муктуп атат. Командам иштебейт. Командам начар, командам слабый, анан иштебейт. Туганым, командаңыз күчтүү, сиз слабыйсыз. Эмне үчүн? Сиз үйүңүздү актаганга, мейли досторуңузду жардамга чакырдыңыз. Досторуңуз үйүңүзгө келди, жардам берип коёлу деп, жардамга үйүңүздү акташканга чакырдыңыз. Досторуңузду чакыртып алып, өзүңүз отурасыз да, креслодо отурасыз чалкалап. А досторуңуз баягы үйлөрдү актап атат. Анан досторуңуздун бирөөсү чыгат, эй сен барып акташпайсың, сен үйүңдө иштеп атасыз го десе. Жок, силер актабайсыз, сен бул жерде акта, сен бул жерде акта, сен бул жерде, сен паласчу, сен тиги кыл деп өзүңүздүн үйүңүзгө досторуңузду жардамга чакырып, өзүңүз отурсаңыз, досторуңуз эмне дейт? Кетип калат да. Өзү чакырып алып үйүндө отурат деп. Демек сиз структураңызга адамдарыңызды чакырдыңызбы? Отуруп, давай иште, давай иште дебеңиз. Сиз иштеңиз, иштешиңиз ошолор менен. Siz alardın üyün var aktağanda özünüzün üyünüzdü aktağan siyaktı. Komandanız için büyük başınız. Alar için işleyişiniz, tacavağınız. Son işte veriniz. Kampanya Atomik'e gelgen dengen azı köpçülüğünüzde registrasiya kılgandı bilbey jatavuz. Erin otavuz. Adamdır sunuştayız tura, jazıldı, kattaldı. Registrasiya kıldık. Bir adamda sunuştap registrasiya kıldık. Anan ne alabız? Grupağa hoş salabız. Sponsor, davay buğa malmat beri de koyuyoruz. Özüz oturur öz. Bir adam registrasiya kılıp durup, grupağa hoş salabız. Dağı sponsor, davay buğa malmat beri de koyuyoruz. Özüz oturabız. Birok al adam sizge registrasiya olgun. Al sizde gana uğat. Al sponsor tanıyıp, sizde tanıyıp. Siz sunuştağasız. Ошон үчүн сиз бериңиз. Сиз үйрөтүңүз ал адамга регистрация кылганды, кантип заказ кетирген эмелер алга үйрөтүш үчүн өзүңүз үйрөнүңүз. Сизди ким регистрация кылган ошол адамга чыгыңыз. Ал үйрөтпөйбү? Анын жогорку наставнигине ал үйрөтпөйбү? Мага чыгыңыздар, мен үйрөтөм силерге. Ошон үчүн урматтуу наставниктер, лидерлер, сөз түрдө командаңыздарга личкаларына чыгып, чалып болсо дагы эринбей аларга да заказ кетирүү жолдорун үйрөтүңүздөр. Sabah otup durunuzlar komandaya gün sayın. Produksiyalar cönünde ayıtıp verinizler. Köp köp süylüğünüzdür. Anan Nurmatlı komanda sizlerge bizde 8 minut kalan. Kuda buyursam biz Mart aylarında Koreya'ya esalığa barabız. Ağa çeyin master bulunuzlar. Men, bizde avtobus dayar. Kırgızstan'ın JET oblasını kıdırabız. Söz türdü. Bu komandalık maksatlarımız. Mart aylarında Koreya'ya barı esalabız. Андан кийин бизде Кореяга барып эс алып, мен мисалы ооруп калдым, грипп болуп ооруп, билет 10 күндөй ооруп калдым да. Мен эч кандай телефон кармаган жокмун, бирок мен мага доход чыгып атты. Стептерим күн сайын жабылып атты. Эч кандай команда иштешкен жокмун. Мен ооруп калып, үйдө жатып калдым, бирок мага доход келип атты да. Кандай сонун компанияда иштеп атабыз. Ошон үчүн сиздер дагы ушул компанияга келиңиздер. Каттал электер болсо, катталыңыздарды суранабыз. Катталгандар болсо силерге ийгилик. Жакында Кореяга барабыз, саякатка барабыз. Март айларында негиз биз күзүндө кетмекпиз, азыр карантинге байланыштуу биз март айларында калдык. Март айларында сиз кол чаап аэропортто калып калбаңыз. Сиз чемоданыңызды алып биз менен чогуу Кореяга барып эс алып келиңиз. Биз Кореяга барганда жөн эле түз эле Кыргызстан кетип калат деп ойлоп атасызбы? Бизге доход түшүп аткан болсо? Жок, эмне Тайландка дагы көрө кетебиз. Катарда болуңуз. Эртең сахнага лидерлерди чакырат. Атты жөнүңүздөр аталат. Сахнага чыгып баратканыңыз сиз болуңуз. Кол чаап отургандар, сизди шылдыңдагандар ошол жерде сизге кол чаап отурат. Ошол себептен багынбаңыздар. Крис Гарнер дагы, бул Крис Гарнер дагы бар, киносу дагы бар, көрүп коюңуздар. Ал эч качан багынган эмес. Ал бир күндө 200 адамга чалуу калып алган.
Siz жок дегенде 10 адамга күнүнө маалымат деле берип туруңуз. Ошол менен сиз өз сөйлөсүз. Кыбырасаңыз да бул жерде кыр ашасыз. Бүгүн бизде сонун жаңылык. Атоми компаниясында жаңыдан мастерлер чыкты. Алардын бири Алматова Динура. Урматтуу Алматова Динура эжеке, сизди чын жүрөктөн куттуктаймын. Мастерлик доходуңуз жана пассивный доходуңуз спонсорлордон дагы 10%-тик доходко ээ болушуңуз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Дагы дагы ийгиликтерди багындыра бериңиз, өсүңүз, өнүгүңүз улантыңыз жана сиздей ийгиликтүү команда менен кызматташып калган үчүн абдан аябагандай кубанычтамын. Сизге көптөгөн ийгиликтерди каалайм. Мастердин доходу урматтуу команда айына 3000 доллар, 2500 доллардан жогору. Көрдүңүздөр, ушундай сонун доходторго мына аз убакыттын ичинде Алматова Динура эжекебиз мастер статусун багындырды, колго алды, ал бриллиантка аттанды. Кийинки дагы бир жаңылыгыбыз, буга чейин мен мурда компанияда иштеп жүргөн учурда менин бир кездери сүйүктүү наставнигим болгон, менин устатым болгон, мага үйрөткөн, адамдар менен кызматташууну үйрөткөн, окуткан ал адам ким деген болсоңуздар, устаздан шакирт ашат дегендей эле. Азыр менин командамда, Кудайга шүгүр, регистрация кылып атканда ал инсанды аябагандай сурандым, эжеке келиңиз, мен сизди сыйлайм, сизден көп нерсе үйрөнүп алып туруп, мен Атомик өзүм жалгыз келип эле өсүп кетүүнү каалабайм, мен албетте сиз менен өскүм келет деп суранып отуруп. Сунуштап атканда ал адам сиз ниетиңизди түздөп, жакшылап сунуштасаңыз, ал адам катталат. Мен ниетим, мен түз болгондугу үчүн ал адам Чолпон Рыскуловна. Азыркы учурда Атоми компаниясында бриллиантовый мастер бүгүн жапты. Аябагандай сонун жаңылык, э? Бриллиант болду, элестетиңиздер. Кандай сонун жаңылык? Бир кездери мен андан жалдырадым эле, сурандым эле, эжеке келиңизчи, иштеңизчи. Бул жерде сонун компания жок дегенде бекер регистрация болгонсуз. Азыр бриллиант болду. Кандай сон? Бриллиантын доходу бул 400 миңден жогорку. Айына 400 миңден жогору алат. Бирок коопсуздугу үчүн мындан кийин эч кандай видеолорду тартпай калышы мүмкүн, бирок бир-эки доходун сөзсүз түрдө сиздерге группабыз бар, группага жөнөтүп берет. Ошол себептен урматтуу команда, бул алма канчалык мөмөтүйсө ошончолук ийилет. Сиздер ийилип саламдашыңыздар, өйдөгө көппөңүздөр, ылдыйга чөкпөңүздөр. 2 минут калды. Улантыңыздар. Мына көрдүңүздөр, бриллиант статусун жатты. Азимова Чолпон Рысколовна, сизди чын жүрөктөн куттуктаймын. Максатыңызга жеттиңиз. Дагы Шаровская Роза сөз түрдө болосуз. Сизге көптөгөн ийгиликтерди каалайм. Ар дайым ушундай ийгиликтерди багындырып жүрө бериңиз. Кандай-кандай кыйынчылыктар баштан өттү, кандай-кандай көп күндөн бери иштешип, кызматташып, кандай-кандай сөздөрдү укпадык. Жана сиз менен иштешип бир структурада болуп калганым үчүн чын жүрөктөн куттуктаймын. Менин мурдагы наставнигим Чолпон эже мурда менин наставнигим болсо, көрдүңүздөр, мен наставник. Азыр мен Чолпон эженин наставнигим, бирок Чолпон эженин спонсорумун. Бирок дагы деле Чолпон эже сиз мен үчүн спонсор катары, наставник катары кала бересиз. Сизден да көп нерсени үйрөнсөк болот. Сизге да терең ыраазычылык. Сиз болбосоңуз мен сет эмне экенин түшүнбөгөн эмесмин. Ушул сиздин аркаңыз менен ушул сет эмне экенин түшүнүп келип аткан учурум. Команда ийгиликтерде бололу, саякаттарда бололу. Ушундай сонун компанияга барыңыздарды чакырабыз. Келиңиздер, иштеңиздер, аракет кылыңыздар. Ушу менен эфирди аяктадык. Кудай буйруса кийинки эфирибизде сөзсүз түрдө мастерлерди чыгарабыз жана бриллианттарды чыгарабыз. Түз эфир мындан ары ысык болот, сонун болот жана пайдалуу болот, сиздерге дем күч болот. Ошол себептен биздин баракчага катталып, ар бир сүрөттөргө лайктарды басып, комментарийлерди калтырып коюңуздар. Эфирди сактап коелу, э? Же өчүрүп сактап коелу, э? Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. 1 саат болду, 1 саат сүйлөдүк. Көрүшкөнчө команда, өсө бериңиздер, структураңыздар өнүгөрсүн. Ийгилик каалайм сиздерге.